Тоңгон муздагың эриген. Өтүп турган музчулар көп, өнөрпоз кыргыз элинен. Сыйкырбың элдин тарыхын сыйгызып черткен үч кылга кенекен күнүн ошолор кемибес солук 100 жылгы. Көргөнү кайгы, сүйүнбөй, көп талант өттү билинбей. Ал эми черткен күүлөрүң алмалуу бактын түрүндөй, моюн бербей боронго, мөмөсү турган күбүлбөй. Айтылбай канча муң кетти, ачылбай канча сыр кетти, чек койгон заман андагы, чертилбей канча күү кетти. Кечең акындан чыкпас теңдешиң, ал эми күүлөр кендечи. Толкута туккан адамды токоңдун черткен кербези, миң кыял, тогуз кайрыгы, миң жолу кумар камбаган, тоолукка белек катары төп жөргөн током арнаган. Айланып шаңдуу дайраган алгачкы күнүм булагы, тапталган эки күлүктөй комузу менен кыягы. Аксакал Мураталыны Ала Тоо бүтүн тааныды. Эли менен бир көргөн эскини жана жаңыны жаштарга берип нускасын, жалпы элге сиңген кадыры. Күү чертип таңдың атырган, кече күүлөрдөн көңүл ачылган, таланттуу Ниязал өткөн, тарыхаң аты жазылган. Айдар Алынын көйрөңгү кыргыз жок чыгар укпаган, бизге жетти ар бир кайрыгы, бир уксаң ойдон чыкпаган. Ала Тоо элдин сыймыгы, кечең атактуу залкар комузчу, устасы күнүн Ыбырай урматтап сүйгөн комузду. Кайрыктар даана чертилген, окшобой бири бирине, өзгөчө мукам үн кошуп комуздун назик үнүнө. Уюткан жанды күүлөрүн уккуң бир келет күнүгө. Тереңинде күү толтура, тиги теңдессиз сусу көл тура, көлүнөң окшош өнөрү карамол дөзү зор тура. Кайрыктары таптаза, комуздун үнү башкача, таң калтып чертип жатканда тийгизбей колуң капкага, нотаны билбей калганга болгон деткедің арманда. Эгердең азыр бар болуп эң сонун билим алганда, атагы чыккан бак болмага балким ашпагандан. Айлана шаңга бөлөнүп кечең атайырдап турганда, өзгөчө талант ээси экен, окшошуп талбас бууданга. 2 күн чертсе талбаган, эл батып рахат жыргалга, өзөндүн суусу соолгонсуп, кечең өнөрпоз көзүн жумганда. Кайгырды калкым атайдын өмүрүнүн азына, калса да күндө келе албай калкынын сүйгөн кашына. Мезгилдин окшоп күүлөрү мээримдүү көрктүү жазына, кылымдар ой жашайт өксөрбөй, ошо кыргыз эле болуп казыды. Атагы чыккан калкының эмиң айталы бүгүн шекеңди, атайдан кийин комуздун алгалап шаңын көтөрдү. Карганча комуз кармады, каруусу күчү талбады, күүлөрүн чертип жатканда күлкүшат эле жан жагы. Үлгүсүн алып атанын азыр улантты жолун балдары, ак калпак кыргыз унутпайт кечең Асылбектей чеберди. Талыкпай күндөн өстүрүп табигат берген өнөрдү, даана күүлөрдүн аткарса дала эл шаңга бөлөндү. Ал эми талыкпай иштер чак эле, комузга колуң так эле, кече Шекербек менен атайдын черткенде көркү бар эле. Эстешет бирге жүргөндөр, эмгегин өзүм билгендер, мейилкан бизге келсе деп, мейилкан чертип берсе деп. Кары жаш тегиз самаган, кандай сыноо болсо да калк намысына жараган, эл сүйгөн чебер мейилкана, ошоң эртерээк кеттиң арадан. Кайсы жерге барса да кадырлап тоскон жашкары, ар дайым элдин эсинде ушул айтылган комуз алыптары. Кылдары назик бул комуз кыргыздын сүйгөн аспабы, үн салган жансыз жыгачка укмуштуу татаал кесипти. Кечең устадан кими баштады, белгисиз болуп калса да белегин элге таштады. Комуздун үнүн кыргыз эл булбулга теңейт жаздагы, кылымдан кылым куланган, кыйындыктарда сыналган, байыркың өткөн эр менен бакытын көрбөй кубарган. Ыйласаң ыйлап бул комуз, ырдаса коштоп кубанган, эл менен комуз эгиздей эч бөлүнгүс түбөлүк. Кандайча деген бар чыгар бириң адамда бирөөрүк, анткениң экөө бар жерде күлкүшат көңүлдөр оңой күлөнүп. Бабалар берген белектиң жаштар барктайлы сактап жүрөлү. Кетесем согуш маалымдың, анда мен унутпайм нанга-зарымды. Кантеле болуп аччылыгы, кактабай соргон канымды. Жаш балдар анда сүт тургай, жарманын жытын сагынды. Эстесем, жүрөк зирилдейт, элестеп ошол чагымды. Айланып келгис кайрадан ал күндөр бизге багынды. Атай келсе коногуңа, бай колдо барыңды көргөзүп, мартык белгиңди көтөрүп уруп, малыңды тамтыгың калбай жүгүрүп ташыйсың чай майыңды. Бирок кечир, кээ бир конок бар, карабай чай наныңды, ачкадан өлгөн ким бар деп сындырат кайра шагыңды. Эптеп анан ичкилик тапсаң, малаңдап ийилип сурап алыңды. Калганын көрдүк, жыйна деп, ой, чиркин кашайтып турат жаныңды. Токчулуктодой салмагыңы уулу көтөргөн адам көтөрөт, көзүнө пенде көрүнбөй тойсо эле кээ бир эселек. Ар кимге өзүн теңебей, асмандап калат көкөлөп. Көрдүйнө жагын көргөзүп, анын шайтаны кетет жетелеп. Арада жеке мерес бар, байлыкка, мүлккө чиренген, шырдактан баштап төшөгү шыкалып, шыпка тирелген. Колунан тартып дубалын бошотпой салган килемден, көрсүн деп талпак терисин тим эле көргөзмө кылып жиберген. Төр жакан өтсөң, кокустан тултуюп карап түнөргөн. Дүнүйө марбын болсо деп тилеген үч маал кудайдап, ортоңкуң үйдөн ары өтпөй, оску үйдө жатат бир айлап. Анан килемдин түгү сынат деп, төркү үйгө кирет мышыкча, тим эле байпагын чечип жыңайлап. Артыкча турсам деп элден ала алат кымбат мебелден, сервантка сыйбай жалтырайт ийдиштин түрү дегенден. Коюлган буюм андага ошо кол мака жетип теңелген, санаасы дайым мүлк болуп, сары чай менен жедемген. 6 айга чейин жөө барат, табылса дүйнө беденден. Ошентип жүрүп ал урган акчасын арбын камдаптыр, алыска талбас жоргодон бир ак кула Волга тандаптыр. Алгандан тартып ичине, бирок адамдан бирди салбаптыр. Баллонум короп калат деп, 6 жыл камап, гаражга ал тургай обкатка кылып албаптыр. Кооздугу жактан талдырган, кочкорго бир үй салдырган, тамчантып көздү талдырган, Таласка бир үй салдырган, оймосу баштыман кылган, Ош жака бир үй салдырган. Жалаңдап окшоп түлкүгө жабышып коомдун мүлкүнө, момолой сыймак кемирип, бирок мойнуна түшпөйт бир күнө. Ошондой кээ бир шылуундар бир кезде сыйлыктан алды чиркине, алдаган ата мекенине андайлар жерге кирсин. Карынбай болгон карик бары, туягын малдын эсептеп, баладай көрүп, жалбарып башынан сылай тулагын, мүйүзүң качан өсөт деп, көз мончок тага туюна көз тийип өлүп кетет деп, эштай деп айдайт эшегин, айтуудан чоочуйт эшектеп. Капыстан сойсо бир улак, казанды көрүп кайгырат, капкара таш эле жесек деп. Артынан калбай урушат, аялын каргап этектеп. Анын козусу жатат коюндан, кулагың ойнойт жонунда, текеси менен кочкорунда тууса деп самай тоюнду. Айтпасам да, ар ким түшүнөт, андай жан жашайт битиреп, жалаң эт кийип чапанын, кышында жаныңда турат титиреп, куучуйп элин жип менен курчанып алып үтүреп. Эмиң ак марал болуп керилген, аң акчаны көрсең элирген. Азыраак сөздү баштайлы жаңкың официантка келинден. Арагы жок тамактың ап келүүдөн эринген, 600 грамм кош айтсаң, а дедирбей теминген. Баланча сом согом деп байкап турат өңүңдөн. Өзүң дагы кызысаң, өөрчүй баштап демилген, тамашага чаптырып, кичине тартып койсо жеңиңден. Аламандап андайдан ай турган жан кайда? Капчыгың сууруп чыгасың, о чиркин, кайрага тартпай өлүмдөн. Эми дүкөнчүлөрдүн түрү бар, алардын түрүн билип ал. Ачуусу келсе, кээ бири жөн эле ашырып сатпай жини бар. Айыбын айтсаң, ажылдап арактан ачуу тили бар. Коркпогондун себеби тиякта колдоп коючу пири бар. Мисалы, муну көрөсүң метрлеп өлчөп жатканда, ал чытыңды чоет лагмандай чиренип туруп тартканда, момпосуй менен печени мааниси башкаң айтканда, баасына келсек, алардын баары эле бирдей сатканда. Анан алты бет калың кагазга аябай ороп карматат. Ар жактан үйүң жапжакын, 60 метр бассаң да. Алар өч болот жаш кыз балдарга, көбүнчө чөйгөн кемпир чалдарга. Айлантып башын маңгылат, акчасын берип алганда, каратып туруп жеп алып кашаят жаның танганда. Айласы кетип, карыяң адам деп коет ыздачын, балам акырет жайга барган дейт. Андайларды басмада сындап деле жатабыз, жер жебесин көргөзүп урдап деле жатабыз, экинчи мындай кылба деп аяп деле жатабыз, статья законго таяп деле жатабыз. Оңолгону дурус, оңбогонуна капабыз. Кыйдууларды жөн койсок, кыны таба албайбы, бекер оокат экен деп беш саласын салбайбы. Алкы бузук андайдын алкындан бек кармайды, көрбөксөңгө салбайды, аларды көргөн эле жерден айдайды. Алмамбет ойлу карады, алдында сары таданы, құлпырған гүлдер жүгүрүп, куттуктап турду баланы. Кутулсам деп Кытайдан кубанып сыстың адагы, жолдошу жанда жарагы, жолборстон гана сүрдү караның. Жоруткан желге кошулуп, жолуучу кетип барады. Ак жасканды көрдүм деп, ат үстүндө санадан алмадай башы кеңгирип, алысты карап телбиреп, күлүгү суудан кечкенде, күн өстү жээкең өткөндүн артынан дүбүр тугулду. Алмамбет угуп бурулдуң, асылды көздөй калың кол аккан селдей куюлду. Кокусунан жаңылып, мына колго түшсө куруду, кармалашып чамылып, кан коңурбай удугу. Колдун түрүн көргөндө корголотуп жанымды, коркуп качып өлгөнчө, асаба туусун жыгайын, алдаган ишим оң келсе, эмиң арбактар бүгүн жол берсең. Жалтанганым жарабаз, жакаман кармап жоо келсе, кайраты ташып сел болуп, кайрылары жок бел болуп, топту беттеп чамылып, түнөрүп найса соңганда, аралаша келгенде, алекең көбүн кудатып, аркырап октой кыл жерин, арышын керип чуратып, кыргынды бала салганда, таруудай кундай кытайды такырдыр чоң алгайда, таратып чилдей сай сайга, жери таянбай салышып, 7 күн өттүң арадан, бүгүн жетиктин бою караган. Жет айланып турушуп, жеткенин айса сунушуп, желмогуз кытай талаган, кыямат кетер чагында кыл жейрен ишке жараган, канаттуу куштай кыл жейрен келген экен тапканы, кайнаган колду как жарып, талкалай тээп кийсин, ташка жайып мээсин, ажалга бербей сан колдон, ошондон алып гана чыктың ээсин. Алаңгыча болгон жок, каңгайлардын зоргалча айсаны кармап колуна, Алмамбетке жетерде берктин тибемин көтөрдү. Берестен көрүп энеси менен турган дегөсү, капталынан качырып, карысын канга матырып, ошондон кенен жетерден ал каранын үстүнөн алуу коңгурду, мына ыргыта коюп өтөрдү. Кара жоюлушуп шайлар, белесте турган дегөсү берен турган нересү, көздөгөндөн жаңылбай тартып калды шымшайлар. Эң ошондо белестен гана көрүп энесиң, белең турган дегөсү, көргөндө жаның ачынып, коңурду калды качырып, ажалдай учкан каратты, айлантып чаңга сулатты, колу тийип энеңдин. Коргошун ок сыяктуу өтө түшүп бурду, көчүнө кылы сууруп, аркан бою калгандан анык башын кесмеген. Аңдыган гана ажал жетти. Каңгайдан келген куу мерген, сыр бараң тунул белден, бараңдын угу сайылып, пайгамбардай энеңдин башынын каны жайылып, кишенеп, күлүк кылчактап калды, чаңга басылып, калдайган жерди кучактап, каны тамган жериде кайыңдын чыкты бүрөнүп, уулуна кылып кысматты, уйкуга кетти түбөлүк. Ургаачынын асылын унутпай айта жүрөлүк. Ошо кезден Алмамбет эшиттим элең үнүн деп, энекем тийген күнүм деп, туш болду деп, кандайга тула бою дүрүлдөп, айкырып алман киргенден, ак жолборстой тийгенден, алды качып бириндеп, каңгайды чилдей таратып, кысылган кечип баратып, артылгандарга денесин, азаптуу күнгө туш болуп, Алмамбет көрдүң энесин. Акырет кеткен белемсиң, өкүмү күч ажалга өтүп эттеп кирди эле. Сумбуладай энеси сунганда колго тийди эле. Алып жулуп Кытайдан алдына туура көгөрүп, айбалка кылыч тийгенден, алсырап, канга бөлөнүп, сыздаган жанга кайылда же сыр билгизбей көгөрүп, сысты белең кыл жейрен соккон желге теңелип, кызып чуркай бергенде, Кытайынан кутулуп күндүк жерге келгенде, Гүлүстөн энем сөөгүн көмөйүн деп, бир жерге эстеп өтүп жүрөрмүн. Эртели кеч көргөндө, кайыр кош энем, сүтүң кеч калтырдым сени тууп элге. Топуракка көмгөндө топого жашык төгүлүп, тоолой болгон берендин токтобой ой бөлүнүп, энекем деп кылчактап, эсиң ооп, бышактап, эптеп атка мингенде, канындырбай качырып, калың кытай киргенде, ойноктогон кыл жерин октой сызды билгенге, кара болор адам жок кан майданда жүргөндө, чамынып кирген кытайга чагылгандай тийгенде, кыргынды бала салганда, кыямат кетчүң алгайда алаңгыча болгон жок. Маңдай жагын караса, эңкейиш тарткан жол экен, элден башка көрүнгөн бул эсеби жок кол экен, капталдап түшкөн жол экен, карасыз элден мол экен. Алды менен чамынган ал жолойдой эр экен, жетиктери жанында, жер термелген чагында, каптап келет калың кол. Ошонун нары жагында талаасы баскан туманбы, ташты жарган кыянбы, талкалап ушул ааламды такыр күлкүм тиябы? Жети күнү каптаардай жетиктери сыягы, ошону көрүп туру делең, Азизхандын Алмаңдын айласы жаман куру деле, алаңгыча болгон жок, каптап кытай туру делең. Ошо кезден Алмаңдын качууга моюн буру деле. Муну мындай таштайлы, ошондон Эрмажиктен баштайлы. Келгендерден кеп угуп Азизхандын Алмамбет Ара көлдүн чөлүндө алышып жатат деп угуп, жалгызга жардам берем деп, Жаңжуң менен Солонду жанчып туруп керем деп, жоо жарагын белендеп, капталдап жүрүп жошулуп, Алмамбет кошулуп, жол көрсөткөн жанында жолдошум Мажигер экен. Жергелей турткан казактын жерине келип тур экен, атагы ташкан күрпүлдөп, агыны катуу суу экен. Ак көбүк чачы биримдеп, арыстандай күрүлдөп, алдында кирип тур экен. Ошол кезден Алмамбет толкуган сууну буйгузуп, толкунун жараң урдуруп, кыл жейрен менен жидетип, коштоп жанга Мажикте кечип өткөн минетип, алды жагын караса, ошол кезден Алмамбет эңкейип белге чыкканда, эл карасы көрүнбөй, ошондо тунжурап казак жатыр. Жанындагы карасаң, Эрмажиктей баатыр, жоо бөрүсү сырткандар жолдо келе жатыр. Аркыраган шамалдай аттарынын басы, келген жери булардын Көкөнөр деген көл экен. Салтанаты башкача, ушу салда казак эр экен. Жоо бөрүсү жакшысы ушунун эр Көкчөң экен башчысы. Көкчөнүн түрүн сураба, тоботуучу түрү жок. Топон суу жүрүп каптасаң, ажалдай экен айбаты, ааламга жетет кайраты, качырганын кагуучу, канга бөлөп салуучу төрөсүң экен казактын. Мына төбөңөн ачык тагушуң, атаңдын гана көрү дүнүйөң. Алмамбет андан жолулам, ошондо карап эле турган кезиң. Өт. Өткөн замандарда калмак кыргыз чабышып, биринен бири жылкы тыйып алышып турган жоокерчилик учурда тоолуу бир кыргыздын айылында бир кишинин Эрегул, Жорогул деген эки уулу болуп, Эрегулу бир келген жоодо эрөөдөн өлүп, Жорогулу жоголуна түшүп кетет. Кемпир 50дөн ашканда чала 60ты кадам басканда кайта бир эркек балалуу болуп, атын Карагул деп коюп, айыл апаны жыйнап акылдашып: «Бул эл ичинде турсак, журт ичинде турсак, ымыркай немени бекер качып жүрүп өлтүрүп алабыз. Андан көрө Ала Тоонун арасына, аска сагасына алып барып, балабызды эптеп септеп 18ге чыгарып, кайра айылга алып келели», — деп көчүп кетишти. Арадан 6 жыл өттү. Ал кезде кийим кечек жок, эликтин чаарчык улагынын терисинен жакшылап ийдеп туруп, аңтара шым, аңтара тон, аңтара тумак кылып берди. Муну Карагул кийип ойноп жүрдү. Ошентип күндөрдүн биринде атасы ууга чыкса, уулу артынан «Атала, ата» деп ээрчисе, баягы карып калган киши уккан жок дейт. Адис болгон мерген атоону бир басып, бутоону бир басып, капкайлашып кетип калды. Бала жетпей жүгүрүп жүрүп олтуруп, атасынын жолун ойноп олтуруп, кечке маал уктап калды. Атасы ошол күнү эчтеке эте албай куру кол кайтты. Келатып ойлоду: эми Карагул алдымдан аталап чыга калса, эч болбосо колуна кармата салганда эликтин чаарчык улагы болсо, уулум сүйүнүп калбайт беле деп келатса, чөптүн арасы кыймылдайт. Карай салса, эликтин чаарчыгы уктап жатат. Атып жиберип жанына барса, өзүнүн баласы. Ошондо ботодой боздоп, капкайдагысын айтып, козгоп, чалдыйлап турган жери болду. Карагул, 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 ой, Карагул. Ey, Карагул, ой, ой, балама мен кийик тон кайдан дей кийгиздим, ай, ботом, мен күлгүнүмдү атып тийгиздим, ey, ботом. Ой, 6 жашка барганда, адам болуп тай калганда, мамыңды абайсыз жерден той күйгүздүң, ай, ботом. Ала турган болгон соң, ой, жараткан бул алтынды да кайдан сүйгүздүм, ой, ботом. Ey, ey, Карагул, ой, кулум. Ой, азыр мен атып алдым да, ой, баламды да, ой, ботом, айланамга да тегизи караңгыда, ой, ботом. О, кайдан деп болбой турбайбы, каш кабактын да ортосу капилет гана келчи даңа жазды, ой, ботом. Ой, кагылайын жараткан, эртең менен балалуу бабышканым бир элем, кечинде да какпас жаны болуп каламбыз, ой, ботом. Үйдө калгандың энеңе өлүгүңдү дөй көтөрүп, баламдың атып алдым деп, какпас жан болуп калдым деп, мен бүгүн өкүргө да бойдон барамбыз, ой, ботом. Ey, ey, Карагул, ой, ой, бүгүн бир кайышты мениндей кабыргам, ey, ботом, жаным жаялыба турат жанымда, ey, ботом. Ой, бир башка көрбөй калганга кагылайындай кулунум, сенин караныңды дой сагынган, ой, ботом, чоңойтуп адамдой сени деп, эмне үчүн көчтүм экен доң айылдан, ой, ботом. Ой, кагылайын той кулунум, сенин кыпкызыл аккан каныңдан, ой, ботом, садака болуп кетейин, ай, тыбырчылап чыга албай жаткан жаныңдан, ой, ботом. Ой, Карагул, ботом, ой, кулунум, деп ботодой боздоп, капкайдагысын айтып козгоп, Ала Тоонун жаңыртып, аска зоонун кабыштырып, баласынын өлүгүн көтөрүп алып жөнөдү. Ал эми үйдө калган энеси болсо алачыктын ар жагынан таппай, бери жагынан таппай, минтип ыйлап жүрөт. Ой, каякта гана мениндей көркөмүм. Ай, ботом, айланайын, тойго жанын аман кыла көр. Ошо жалгыз эле калгандай нерсени, ботом. Ой, тетиги капчыгай жактан де үн чыгат, ой, ботом. Ошол бир капалуудай да унчугат, ой, ботом. Эмне экенин той билбеймин, бүгүн жүрөгүм жамандай тунчугат, ой, ботом. Капкайда жаманда санаалар менин бүткөн боюмдай чымчылады, ботом. Өзүмдөн өзүмдөй эч кишим ыйлагыма келет, той буркурап, ой, ботом. Бир балекет болчудай кулагым чуулдай чуркурап, ботом. Ой, балам, аман эсен болсо экен. Капкачан каткан куу эмчек, ай, кокуйгун какшайсың, неге сыркырап, ботом? Ey, ey, карагым. Деп келатса, абышкасы алдынан чыга түштү. Кемпирин көрүп, ошондо мынтип бакырып кое берген жери абышканы. Байбиче, өй, бүгүн бир абышкандан дей ал кеткен кемпир, кадимки кубаттуу да көздөн бай кеткен кемпир. Ой, баштагыдай дубуланбай, карачы, байкушумдан да шай кеткен кемпир. Эй, сүйүнсө маңдай жарылбайт, корксо да жүрөк айрылбайт. Корголоткондо, карагудай, кокуйгул өз колумдан жай кеткен кемпир. Ой, жалгызым. Эми бир жок болду да жалгыздай туягым, ай, кемпир, айдасынга да кандай кызамын, ай, кемпир. Эн талаада кеч кирип мен ботодой боздоптой турамын, ай, кемпир. Ой, шылдырап агып да турчу да ококуй токтоп бир калды дой булагым, ай, кемпир. Жаркырап күйүп турчу элең, өзүм үйлөп өчүрүп алдым чырагым, ой, кемпир. Ey, ey, карагым. Ой, бул кырсык кетирип салды дей амандыдай кемпир эди, мен атып алдым дой бадамды, дой, кемпир. Ой, бадамдың атып алдым деп, какчыйып жалгыз калдым деп, айда падаң эл журтка өзүмдү да жалгыз жете деп, мен минтип өкүнгөн бойдон барамды, дой, кемпир. Бир айылда Жапар, Жыпар деген эки жаш бирге өсүп, бирге чоңоет. 10 жылдыкты бүтөбүз, андан соң жогорку окуу жайына кирип, аны бүткөн соң баш кошобуз деп тилек кылып турган маалда 1941-жылы ата мекендик согуш чыгып, 10-классты таштап, Жапар өз каалоосу менен майданга аттанат. Даярдоо курсун бүтүрүп чыгып, алдыңкы чекке согушка кирет. Батыш Украин фронтунда, Карпат тоосунун аймагында фашисттерди кууп, чабуулга өткөн мезгилинде катылган минага капыстарын урунуп, эки көзүнөн ажырап, осколко тийип, Жапар сокур болуп калат. Госпиталдан чыккандан кийин бир медсестра айылына чейин жеткирип келет. Айылына келип, айылынын аман түгөлүн уккандан кийин бир жеңесин чакырып алып, Жыпардын дайынын сурайт. Жыпар ал кезде жогорку окуу жайларынын биринде окуп жүргөн болот. Барып Жыпарды ээчтип кел, бирок менин дайындапамды айтпа. Башында ниетибиз, тилегибиз бир эле, азыр болсо майып болуп калдым. Кандай ой пикирде экен, өз башымдагы кайгыны өзүм айтып, жообун өзүм угайын деп жеңесин жөнөтөт. Жеңеси келип, эр билөөнүн баары майданда жүрсө, кыз келиндер чогулуп көңүл ачалык деди керек, оюндун башында өзүң болбосоң болобу деп, Жыпарды айылга ээчтип келет. Кечинде алты бакан селкинчек байланып, жалпы жаштар тамашага чыгат. Ошол жерге Жапарды ээчтип келип, астына орундугун коюп, колуна комузун берип, арыз арманыңды айтчу жериң ушул, Жыпарың ушул топтун ичинде дегенде, Жыпарды көздөй Жапардын айтып турган сөзү. Аралап колхоз чарбагын, анда кызылын үзүп алманын. Ардагым Жыпар, сен менен мен аралай бирге барганмын. Аман бир эсен жүрсүңбү, эй, менин абалкы сүйгөн жан жаным? Ата бир мекен эл үчүн мен аттанып сапар тартканда, ак шуңкар куштай талпынып ушул айылдан жөнөп жатканда, кол берип, көздөн жаш төгүп, эй, калгансың кайрыны салып жаш жанды. Ок жалынга чулганып мен окопто жаткан күндө да, ажалдар туура тартылып, кийин азапты чеккен түндө да, ардагым Жыпар, сен ойлоп, эй, жүрөгүм сен деп косоткон бир гана. Кызуулап кууп душманды, биз Карпаттын тоосун ашканда, каршымда мина жарылып, мен капыстан түштүм капканга. Өзүмдүн билдим жоктугун кийин госпиталда жатканда, жарыгын көрбөй дүйнөнүн, эй, бүгүн жаш башым калды бейпайда. Жарыгын көрбөй дүйнөнүн, мен жапага кантип көнөйүн? Азабың тартып жүргөнчө, акырет көздөй жөнөйүн. Убайга салбай мендейдиң, эй, Жыпаш, уу берсең, ичип өлөйүн дегенде, Жыпар Жапардын жанына келип, колун ийинине таяп туруп, өзүнүн оюн Жапарды көздөй айтып турган жери. Жеңишко менен кайткын деп сага жөнөрдө берген гүлүмдү, өчөшкөн жоонун зарпынан, Жапаш, өзгөртүпсүң түрүңдү. Арманым жоктур тагдырга, эй, бүгүн аман бир уктум үнүңдү. Кезинде кызыл гүл элем жайнаган, сен анда жаш булбул элең сайраган. Каргадай болуп отурган сенин караныңдан айланам. Кейибе, Жапаш, мен үчүн, эй, түбөлүк башымды сага арнагам. Береги белес кайкыдан биз аш жемез белек кыядап, азамат эрдин белгиси андай казатта жүрүп сынадат. Анчейин болгон иш үчүн, эй, кейибе, кайрасыз жигит муңайып. Акылың бар, эсиң бар, мына партия бар да, көзүң бар. Эмне дер экен Жыпаш деп же мени сынап турган кезиң бар. Эки көзсүз болсоң да, эй, кейибең эркелетер өзүмдү. Айкашта намыс бербеген мына ак калпак кыргыз элиң бар. Кадырлашып сыйлашар кашыңда мендей теңиң бар. Өз теңиң жанда турганда, эй, айтчы, мен өлүүгө кандай жөнүңдү деп экөө баш кошуп, ошол жыйылган жыйын үйлөнүү үлпөт тоюна айланган экен. Кыргыз элинин алп акындары Токтогул Эшмембет Кетментебеде эки ырдап жүрөт. Бул эки чоң ырчыга эч бир ырчы чак келбейт. Бир күнү экөө кеңешет. Эл ичи өнөр кенчи дейт. Эл аралап көрөлү да, кыйын ырчы таап айтышалы. Ошону жеңгенден кийин анан кыйынбыз деп айтышат. Экөөбү ээрчишип алып, Алайды көздөй аттанып калат. Аралап кетип баратса, алыстан калың айыл көрүнөт. Айылга жакындап калганда, кылкылдаган калың эл жыйылып турат дейт бир жерде. Бул эмне деген эл болду экен деп жанына барып сураса, Абдылдебек деген киши той берип жатат, ошо Абдылдебектин тою дейт. Ошонун тоюна келген эл экен. Эшмембет Токтогулдан 2 жаш кичүү экен. Токтогулга айтыптыр: «Тока, ушу жерден ырчылар чыгып калар, өйдөрөөк бастырып карайлы», — деп. Токтогул, Эшмембет экөө ээрчишип, өйдө жактан карап турса, элдин ортосунда бир кара кашка тобурчака ат минген, кайрыма жака карычык кийген бир киши турат дейт. Бул киши ким деген экен, тойдун ээси Абдылдебек дейт. Анын жанында андан кем келбей семиз карагер айгырга минген, кайрыма жака карычык кийген дагы бирөө турат дейт. Бул киши ким деген экен, ушул кишинин атын билбейбиз, жаңы эле келиптир дейт. Эшмембет Токтогулга айтат: «Эми, улуусуз токо, тойдун ээси Абдылдебекти сиз ырдаңыз, жанындагы жигиттин атын эч ким билбейт экен, азырынча аты жок мырза деп мен ырдай турайын, кийин аты чыгып калар», — дейт. «Башта, токо», — дейт. Ошондо Токтогул баштайт. Аралап келип турабыз Анжиянбагы төшөндө, айылына той берген Абдылдебек эсенби дейт. Анда Эшмамбет каалап келип ырдадым, берки карагер минген көсөлдү. Абдылдага сен ырда, менин аты жок мырзам эсенби. Элдин баары күлүп карап калды дейт. Анда током эши тубуктумга барды, энди айтайын саламды, элдир бүтүп той берген эр Абдылдабек аманбы дейт. Анда Эшмамбет: «Ээледиң бекти, Токтогул, мен далада каламбы? Элиртип минген карагер беркиң эл билбес мырзаң аманбы?» Анда током: «Кадырымды айтам билгенге, кайрыма зоот кийгенге, касаналуу той берип калкына байдан тийгенге», — дейт. Анда Эшмамбет: «Калың топтурдай тырчыларга, алап бейли сүйгөнгө, каалаганың Абдылда того, кашына барып ийреңде, кадырын айтып мен турам карегер тандап мингенге. Каалаганың Абдылда сизге каранар баштап төө берсе, кашында турган аты жок мени кайындатат бир жерге». Анда током: «Күзеп келип ырдадым, күрөөкө тандап кийгенге, күлдетип элге той берип, күлпөтү минтип тийгенге», — дейт. Анда Эшмамбет: «Күлүктү минген Абдылда того, күкүктөй сайрап ийреңде, ар ким ырдайт эмеспи жактырып бейли сүйгөнгө. Күзөп турган ал кишиң сага күлүк берип тон жапса, кашында турган аты жок мени күйөөлөтөт бир жерге», — деп Эшмамбет Токтогул басылганда, аты жок деген карегер атчан карегер аттын капталына өбөктөп алып, Анжияндын обонуна салып, Токтогул Эшмамбетти көздөй кашырып ырдап кое берет. Көрсө, Анжияндан чыккан атактуу Кара Курман деген акын экен. Кара Курман комуз билбейт экен, азан айта турган оң кулагын учунан кармап алып, кес кесте баягы Эшмамбет Токтогулду көздөй карегер аттын капталына өбөктөп алып, ушу качырып ырдап кетип бараткандар. Эришкен экен урганым, эбин таппай ырдадың, атын билбей аңылдап, адамдын барын булгадың. Өкөбүңдөн кем эмес эрегиссем кырдалым, аңылдаган сендейдин анчасын айдап кууганмын. Айылымда ушундай той болсо, арба кысмат кылганмын, алы билбейт экенсиң Анжиянын курманы. Келдиңер силер каяктан, кетмен төбөң аяктан, бар айтканың ушул болсо, кутулбайсың таяктан. Орой мүнөз ырчылар, орунду сөз жок жай айткан, ээрчишип келген эки урган, элге сөзүңү чек урган. Эл Анжиян жур сүйбөйт, эртерээк элден кет урган. Тойго келип сүйлөйсең, толгонун баркын билбейсең, тобозу кабыл кудайга болгонун баркын билбейсең, толгон элдин башчысын тоо менен ташка сүйрөйсең. Токтой турган эки ырчы, тоскон жөнүн ким дейсең, табылыгыны кир чалат, тантыраган сендейди үстүнө дал ортого бир салат. Музоо кеңди жагысат, мурдуңдан каның агысат, атыңды жыгып алышат, аябай келтек чабышат, алты киши токмоктоп даңайлыңа чейин барышат. Элден сурап билбепсиң экирчи менин атымды, атын таппай ырдасаң, акындарга макулбу? Катын алып бер дейсиң, катын алып бергендей, кара сакал кыз талага качан жедим акыңды? Катын эмес, биздин эл бербейт тыйын бакырды. Абдылданын тоюна силерди ким чакырды? Кайкы жаак кара тил, кабарын уккан жок белең? Кадимки курман акынды чертмекчи болсоң, чертерсиң, чениме келбей кетерсиң. Акын болсоң айтарсың, атыңдын башын тартарсың. Барсаң, 6 тыйын пул таппай ан жыяндан кайтарсың. Кыякчы болсоң, кысарсың, кыйын болсоң, усарсың, кыйындыгың жок болсо, кыялын элдин бусарсың, жомокчу болсоң, жорторсуң, мендей жолборсту көрсөң, коркорсуң деп ырдап бүттү дейт. Эшмембет Токтогул экөө суу сепкен эмедей басылган. Эшмембет өзү буурадан да кекчилик эле дейт. Бир эрегишкен ырчысын жеңмейинче үйүнө чейин ээрчип ырдап кете беришели дейт. Эшмет айтыптыр: «Айланайын, токо, Кудай көктөн тилегенибизди жерден берди. Айтыша турган акын өзү келди. Эми айтышат. Сен кадырыңды кетирбей, сыныңды бузбай, Абдылдебегиң айта бер, курманжайын мен өзүмө кое бер», — деди дейт. Ошондо токон баштайт: «Анык келген экенбиз ой, Абдылда чоң той кылганда. Ат чабышып, байга алып, айылы жете жыргалга. Айтмак менен башканы мындай атанын уулу турганда», — дейт Андешмамбет. «Кара байыр жете ой, кадимки күүлүк бууданга. Кааладым эле бирөөнү канса да минтип турганда. Кайдан айттым, Токтогул мындай кадырды билбес урган». Анда токон: «Абдылданы карачы, зоого бүткөн сөгөттөй, зоролуя жөлөктөй, сомдугу журттан бөлөктөй. Зор курдасаң болбой, болбосу журтка теңелтпей», — дейт Андешмамбет. «Соолуп калсын, аты жок, билдирди сырын деметпей. Сомпоңдоп кайраң арсылдайт, соодегер баккан дөбөттөй. Сөйрүк жүргөн ит экен токушуну, сомдойлу да жөнөтпөй», — деп ырдап жатканда, Курман атынан түшүп келип, Токтогул үстүнө бир чепкен жабат. «Эми тагалар азайып көп күнүм болсо, кечирип койгула, же өкөйлүк кылып кеттиңер, же күлүктү кылып кеттиңер», — деп Эшмембеттин колуна 100 сом пул берет. Токтогул Эшмембетке айтат: «Ай, Эшмембет, ушул Курман оңой ырчы эмес экен. Эртеден бери көрдөн алып жерге, жерден алып көргө салып ырдап атабыз. Адамгерчилигин кылып, алдыбызга келип олтурат. Ушу Курманды жакшылап ырдап, арабызга кошуп алалы да, элге тамаша куруп берели», — дейт. «Баштайлы, того», — десе, токонбай Курмандын көңүлүн мактап атат: «Бул акын киши турбайбы, Анжиянын курманы. Орундуп чыгып жатпайбы, мунун оосунан чыккан ырлары. Агаңа чапан тон жапсаң, Эшмембет, сенин да алдыңа келип сыйлады», — дейт Андешмамбет. «Кулагыңа жактыбы, того, Курмандын айткан ырлары? Ал кокон эле тон жапса, коркконунан сыйлады. Ичи жок чапан бергенге ичиң сүйүп калдыбы? Ичкиликтен сандалган бу да бир ит кыялды урган». Анда током: «Мага чапан бергенде сен да алдың сомуңду. Жалгыз эле мен эмес, сенин да кылды жолуңду. Курман оңой ырчы эмес, Эшмембет, шилтей бербе колуңду», — дейт Андешмамбет. «Ыктаган киши кейиптенип, токоң ырдай бербе тонуңду. Ал Эшмембеттен кысылып, корккондон кылды жолумду. Минтип жолду кылбасаң, алдыма келип турбасаң, кечке чейин келтектеп, Курман шишитет болчум жонуңду», — деп тамашалашып ырдашкан экен.